Салам, достор! Буюрса, жаңы парк ачылды, «Белес» деген жаңы парк. Москвадагы таксиде иштеген айдоочулар, кошулуңуздар. Выгодный экен, аябай выгодный. 2 проценттиги бар экен бирөөсү, экинчиси болсо 100 рубльдан күнүнөчү. Анан еще путевой лист бекер экен, путевой лист. Так что кошулуңуздар, жакшы парк экен. Буюрса, мен дагы кошулдум ошо. Эч кандай приложение кереги жок, мисалы, Jump. Только приложениянын ичинен эле чечип аласыздар акчаны. Таксометрдин ичинен эле чечип алат экенсиңер, эч кандай приложение көчүрбөй эле 24 саат эме, моментальный вывод экен, моментальный прям. Секундтан на секунд. 5 секунд санага түшүп калат экен акча. Ошо, достор, кошулуңуздар. Ылдый жакта жазылып турган номерге WhatsAppтан жөнөтсөңүздөр болот, чалсаңыздар болот. Достор, биздин парктын эң артыкчылыктарынын бири: эч кандай ортомчу приложение кереги жок, посредник кереги жок. Такси агрегатор же Jump сыяктуу приложенияларды көчүрбөй эле, сразу таксометрге кирип туруп эле, таксометрге киресиңер, кирип туруп, баланска кирип, мына балансты басасыңар. Басып туруп эле, ушул жактан карта номериңерди жазып, «Запросить деньги у парка» деген бар, ошону жазып туруп эле, бул жака номер картаны толтурасыңар. Толтуруп туруп, бул жактан акчаны неметип, жазып туруп эле, «Запросить деньги в парк» дегенди басасыңар. Мына, комиссиясы 25 рубльдан өйдө, анан 1% болот, 2,5 миңден өйдө. Сразу түшөт. Мына, санап туралы: бир, эки, мына үч, уже түштү картага. Мен силерге көргөзөйүн. Мына, ООО «Белес» деп туруп түшөт картагачы. Болду, достор, ушинтип эле акчаны чечип аласыңар любой время, круглосуточно, 24 саат бою. Каалаган суммаңарды 300 сомдон өйдө, 100 сомдон өйдө калыш керек балансыңарда.